Лицензиясы жок ташып атышат, ташып атышат, руда ташып атат чоң машиналар менен. 403 километр алып барып, лицензиясы жок, бир тыйын салык төлөбөй сыртка чыгарып атышат. Эми ошол машина ошол тоо кенден Ошко барачак, Жалал Абадка барачакты, ошо чек арага баргычакты ал жерде канча мамлекеттик органдар бар, канча районду басып өтөт, канча көчөдө финансылык полиция балдары иштейт, ал жерде канча ички иштер кызматкерлери бар. Мына баардыгы чогуу болгон үчүн мына ушундай мыйзамсыз сыртка алып чыгуу мына токтобой атат да. Өткөндө бирөөнү айтсам, айтат: «Эми аны изилдеш керек», — деп. Мен айттым: «Эй, андайды ошол кенден өндүргөн машина чыкканда бир 10-класс артына салып койсо, 10-класстын баласы келип айтып берет: каерге барды, каерге төктү, каяктан алып, ким алып чыкты, баарын айтып берет, аныктаса болот да». Мына ушул маселени дагы артынан салыкты төктүргөнгө, тоо кенден түшө турган бюджет көбөйткөнгө мына аракеттер катуу болуш керек.